Оштогун 11-ші шаардык стоматологиялык оорукканасынын эки кызматкери мындан 1,5 жыл мурда жумушка орношкон. Ал жерде өздөрү демилге көтөрүп аталган дарылоо мекемесинин филиалын ачууну ишке ашырышкан. Анда медициналык жабдыктарды алуу үчүн жетекчисине бирөөсү 2000 доллар, ал эми экинчиси 70,000 сом берген деген билдирет. Нарзак атам менен сүйлөшүп, азыр мага акча керек болуп калды. Акча берип тургула, балаңызды ишке алып кирем деди. Канча деди? Азыр 1000 доллар берип тургула, анан приказ чыккандан кийин дагы 1000 доллар белесиңер деди. Биз андай эме жок эле деп 1000 доллар берип тургула деди. Майлы деп анан 1000 доллар эме калып турду. Бергенден кийин приказ чыккандан кийин дагы 1000 доллар эме калды. Анан атам алып барып кызына тапшырды. Биргеликте ачкан теш дарылоо бөлүмү аз убакыттан соң жабылып калган. Эми каражат бергендер аны кайтарууну талап кылып жатышат. Средний образованный врач экенсиң дейт. Анан биз уже иштеп 3-чү жыл иштедик дедим. Иштештен алдын ишке киргенде дипломду көрбөдүңүзбү десем мен билбей калдым. Ош шаардык стоматологиялык мекемесинин жетекчиси Талантбек Төрөканов анын дарегине айтылган дооно четке какты. Анткени жеке дарылоо бөлүмү ачууга балдардын тажрыйбасы жооп бербейт. Ал эми буга чейинки иштеген жери балдар бакчасындагы балдарга жеңил түрдө дарылоо ишин жүргүзүүгө гана уруксат берилген. Ал мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жана мектеп директорлорунун өтүнүчү менен гана ишке ашкан. Ошол жерде иштеткенбиз силерди. Эми бул жака келип иштегиле десек, ошол күнү бирөөсү келип, ошол күнү эле түшүндүргөн, заведующийлер бар түшүндүргөн, мага кирген арыздарын таштап кеткен. Экинчиси болсо бир жумадай жүрдү. Бир жумадан жүрүп келип туруп, атасы менен келди. Мен приказды көрсөттүм, буйрукту. Мына поликлиника, мына жерге келип, ордун көрсөткөн, иш графиги түзүлгөн. Балаңыз эмне келбей атат жумушка? Ал жак бүттү, контракт бүткөн деп түшүндүрсөк, баласы атасына айтып, мен иштебеймин, бул жакта, мен бул жака, ал жакка ачып берсин деп. Анан мен айттым, бул ачылбайт ал жак. Ал жабылат, ал мыйзамга эме туру келбей калат. Аталган факты боюнча Арыш шаардык милицияга келип түшкөн. Деген менен балдар каражат бергендигин айтканы менен ага эч кандай далилде табылбай турушат. Ошол буларды кызматка алган адамдардын дагы тегерегиндеги адамдардын дагы суракка чакырып алар сурап жатабыз. Ошол дарылоо мекемесинин жетекчиси бүгүнкү күндө эч кандай акча албагандыгын жана бул куру доомат экендигин айтып жатат. Чындыгында арадан бир топ убакыт өтүп кеткен, буну далилдөө үчүн дагы бир топ иликтөө иштери, тергөөчүлөрдүн аракеттери талап кылынат. Бүгүнкү күндө бул багытта иш жүрүп жатат. Жетекчиге доо койгон тараптардын арызы боюнча тергөө иштери алдамчылык беренеси менен жүрүп жатат. Ал эми шаардык стоматологиялык оорукканасынын жетекчиси балдар аталган маселе боюнча бир да ирет кайрылбагандыгын, жумуштан өз арызы менен кеткендигин документ түрүндө далил келтирди. Ал эми мурдагы кызматкерлердин мындай жалган доосу мыйзамсыз аракет ишке ашпай калгандагы амал катары сыпаттады. Эми тараптардын ишине укуктук гана баа берилет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.